Qatardan Zöker Nayınbayev. Ошо облусунун Карашты чоң районунун Дароколон айылында туулган. Аскерге 2023 жылы чакырылганмын сентябрь айында. Ушул кызмат жакшы. Биринчи Кушевкада жүргөм, Экай. Экай акта билим алып, анан заставага тарылып, ушул Жалал Абад облусунун 27-27 аскер бөлүгүнүн Жаштык деген чек ара заставасында кызмат кылабыз. Şart жакшы. Тамагаш бош убактыбызда мантып телевизор көрүп, жана башка спорттук иш-чаралар болот. Телевизордо эми мындай өзүбүзгө патриоттук сезимдер оюнга түшсүн мындай. Чек ара боюнча кинолорду, жана спорт жана футболду көрүп турабыз. Учурда Олимпиада алтап ушун көртөбүз. Ар бир эркек бала ушул армияга келиш керек деп эсептейм. Ата-эненин буйругун аткарбай жүргөн, ата-эненин тилин албагандар, мисалы бул жакта только буйрук аткарабыз, башка өзүбүздүн билген нерсебизди кыла албайбыз. Ата-энеңдин жана бир туугандардын бардык нерсесини сезет кесин да. Кадырын билет кесин, баркын билет кесин. Мен Катардагы Жокер Камчиев Жумабек. Мен Баткен облусуна караштуу Сүрөттү шаарында туулуп өскөм. Мен өзүм 4 жылдык окууну аяктап, азыркы мезгилде службаны өтүп бүтөйүн деген акыркы айлардын бири болуп калды. Служба мага жагат, мен ушул 11-ди бүттүп кичинен эле мен служба кылам деген оюм бар эле менин. Ушул тилегиме жетип же ошол жаш күндөрүн аяктап калдым. Азыркы мезгилде ар бир эле эркек бала бул служба кылганы жакшыго дейм. Служба мурдагыдай оор деле эмес. Жашоодо кандай өзүңдү алып жүрүүнүн, тазалыктын, тартиптин бардык мындай сени мындайча айтканда турмушка даярдайт экен да бул. Азыркы жаштарга айтарым, коркпой келе бергиле, бул службадан эч кандай коркунучу жок. Бир жыл батыл өтүп кетет. Ата-энеме, жакындарыма, бардык мен көрүп аткан теле көрүүчүлөргө салам жолдойм. Мен Катардагы Жокер Күмбөрдиев. Өзгөн комиссариатынан 2023 жылы сентябрь айында 23 матар аскер бөлүгүнө окууга келгенбиз. Ал жакта 2 ай окуп, 2 айдан соң 20-27 аскер бөлүгүндөгү Жаштык чек ара заставасында кызмат кылып атабыз. Менин милдетим 1-чи чек ара бөлүмчөсүнүн радио телефонун иштейт. Коңш чек ара заставалары менен отряд менен үзүлүшсүз байланышта кармоого, мекенимге, ата мекенимге кызмат кылууга даярбыз. Мен ата-энеме, досторума, бир туугандарыма, жалпы Кыргызстанга салам жолдойм. Мен Катардагы Жокер Элчибек Мирлан Ашыралиевич, Баткен облусуна караштуу Кадамжа районунан келгем. Аскерге 2023 жылы сентябрь айында чакырылган. Ошондон улам азыркы учурда аскерге кызмат кылып өтүп жаткан кезим. Мен досторум менен чоң байкелерим аскерге кызмат өтөп кеткен, анан алардын катарында мен да кызмат өтөйүн деген ниет койгон элем. Кудай буйруп ушул азыркы учурда аскерде кызмат өтүп жаткан кезим. Кудай буйруса кызмат өтүшүнө да аз эле убакыт калды, жакында барабызга. Мен ата-энеме, жакындарыма, бир туугандарыма салам жолдойм. Баарыңыздарга салам. Биз Жалал Абад облусуна караштуу Нокен районунун Бүргөндүү айыл өкмөтүндө турабыз. Застава Жаштык. Бул жак көзүңөр көргөндөй эле Нарын дарыясы. Нарын дарыясынын тиги жак бети биздин коңшу өлкөбүз Өзбекстан Республикасы болот. Учурда Өзбекстан Республикасынын чек арачылары менен негизинде аябай жакшы, мурдакыга караганда жакшы мамиледебиз. Чогуу жолугуп биргеликте кайтарабыз. 25 чакырым чек ара тилкесин кайтарабыз. Застава ушул да, э? Застава ушул. Казарма. Казарма. Өзү эски эле застава. Кудай кааласа азыр жер бөлүп берип атат айыл өкмөт. Жаңы застава салдырабыз. Планга коюлдубу? Планга коюлган. Азыр трансформация болуп атат жер. Жер трансформация болсо эле, кудай кааласа, салып баштайбыз.
Өзүк курамда. Өзүк курам жакшы бары. Жаракат алгандар, терс окуялар катталган жок. Жокерлер 10 айлык жакында кетишет үйлөрүнө. Бакалы аман сен кетип алалы деп турабыз. Үлгөн шарттар кандай? Үлгөн шарттарыбыз орто эле. Жакшы эле. Баанабыз бар, жуунуучу жайларыбыз бар. Жатуучу жерлер жылуу. Кийимдери бүтүн, баарын продуктылары, диш аяк кийимдери жетиштүү. Казарма ушул экенде? Казарма ушул жак. Жокерлер жатат. Жокерлер жатат. Бардык ушул эле казармада жашашат да. Ушул эле казармада жашашат. Үч имараттан турат окшойт. Үч имараттан турат. Тиги жак столовый. Бул жак кабинеттер, биздин кабинет, оружейный складтар. Бул жак старшиналар кампалары, продуктовый, овощной. Тамагаш жетиштүү, өз убагында. Тамагаш жетиштүү, өз убагында продуктылар келет, өзүбүз тамак жасайбыз, поварыбыз бар. Жаштык чек ара заставасынын старшинасы Улук Прапорщик Назаров. Азыр жаштык чек ара заставасынын азык түлүк сактоочу компасында турабыз. Азыркы күндө жаш жокерлерге тамак аш менен камсыздоо өтө жакшы. Көрсө да кетсек, биринчи сапаттагы уй эти менен камсыздалган. Ушундай эле балык. Бул жакта сыр, уй майы, колбаса, жумуртка. Мына биздеги мүшөктө турган бул крупалар эң калориясы күчтүү. Гречка, төбүрчак, перловка, акталган арпа ушундай дан азыктар менен камсыздалган. Ошондой эле консервалар менен, соктор менен, норма паекке киргизген молоко, кесме жасалгасы, өсүмдүк майы, экинчи сорттогу ун, биринчи сорттогу ун. Бул жакта күнүмдүк керектелүүчү дан азыктарды сактайбыз. Азык түлүктөр ар 6 ай сайын, дан азыктары ар 6 ай сайын камсыздалып турат. Ундар менен тез бузулуучу азыктар, биринчи сапаттагы эт, балык, колбаса, жумуртка, сыр ошол азыктары менен ай сайын камсыздалып турат. Ал эми бул жертөлөдө жер жемиштерди сактайбыз. Бул кургатылган жер жемиштер жокерлерге шербеттер жасап берүү үчүн бул жерде сафарыбыз бар. Бул жакта ай сайын жокерлерге компот келет. Шербеттер. Жер жемиштерибиз бул жакта. Картошкабыз, сабиз, кызылча, пияз жер жемиштер менен камсыздалган. Түздөн, тестор. Бүгүнкү өтүлүүчү сабак куралдык чачып жыйноо, куралды кантип колдонуу эрежелерин үйрөнөбүз. АК-74 куралы урушта душмандын мизин кайтаруу үчүн жакын курушта башына шиш бычагы кадалат. Куралды 48-чи баренин негизинде колдонобуз. Куралды колдонууда коопсуздук эрежелерин билип, коопсуздук эрежелерди так сактап, куралды колдонууда боюнда бар аялдарга, жаш балдарга, кары картаңдарга курал колдонулбайт. Куралды өзүбүздүн өзү курамды карап, стволду өзү курамды карапайбыз. Дайыма колдонууда асманды каратабыз, жерди каратабыз. Октогондо өзүнүн курал октоочу жайдан барып октойбуз.
жигиттер кандайсыңар? Кызмат кандай болот? Бүтөйүн деп калып турду. Кетебиз үйгө деп. Алып учуп. Же кеткиңер келбей, бири-бириңерде. Ажырагыңар келбей. Андай да сезимдер болот абы? Негизинде кызмат кандай болду? Келгендерге өкүнгөн жоксуңарбы? Келгенибизге бизге уже 10 айдан ашып калды. Бир жыл тез эле өткөт экен. Ошо бизден кийинкилерге дагы айтарым, ошо келип кызмат кылгыла. Тез эле өткөт экен билинбей эле. Эмнесине эле ыстык алды армия? Ар кандай кызыктуу учурлар болот экен. Жакшы күндөр, жаман күндөр бүт башынан өтөт экен. Жаман күн эмне кирип алды? Жаман күндө эле жок негизи, бардыгы эле жакшы эле болуп атат. Палчандардын арасында дайыма мындай шаңдуу жүрөсүң да, зериштүү болбойт да эч качан. Бири бирин күлдүрүп ушинтип жүрө берет. Өзүн өзгөндөн болом. Кайсы айылынан? Салам алейкум айыл өкмөтүнө караштуу Кош Этер айылынан болом. Салам жолдойсуң үйдөгүлөргө? Үйдөгүлөрүмө, бир туугандарыма, досторума бардыгына салам жолдойм. Армия бизге көптөгөн жакшы нерселерди үйрөттү. Тартипке, тазалыкка, кийимди кандай кийүүгө, бизди алып жүрүүгө. Азыр күндүн кайнап турган учурунда казармада дагы аябай үп болуп ага тердеп турабыз, баарыбыз жүзүбүздө көрүнүп атат. Жатканда күндүзү келип, кечинде кызматта жүрүп түнү бою. Күндүзү келип жатканда кандай болот? Кечинде келип, кечинде кызматка чыгып, күндүзү келип жатканда уктап калгандан кийин анча деле билбей. Ант бергенден кийин кандай болбосун э? Чыдайсыңар? Жакшы эле армия. Куралдаштарың кандай чыкты сен үчүн? Сен күткөндөй болду? Мен күткөндөй эле болду. Бири бирибизге көнүп калат экенсиң. Айылдагы достордон дагы мындай жакыныраак болуп, бир жыл бир жерде жатып, бир жерде туруп, бир тамак ичип ушундай жакшы экен. Салам жолдонду айылына. Айылдагы бир туугандарыма, үй бүлөмө, ата энеме салам жолдойм. Дос балдарыма баржана салам жолдойм. Кызматтык иттер менен дагы барбы? Так точно бар. Кызмат кылган учурлар бар болдубу? Так точно, алын эшикке алып чыгып машыктырып турган. Ошондо атайын кинолог бар да э? Так точно. Жокерлер үйрөнгөн учурлар бар болдубу? Бизге итке барганы болбойт. Бизге тыюу салынган. Кандай кызыктар менен эсте калды армия сен үчүн? Көрүп турабыз итти. Бизге кызыктуу учурлар көп деле болот негизи. Жактан мындай эртең менен туруп жүгүргөндө болот, чуркаганыбызда майрамдар болот. Майрамдарда кичи концертте мындай тамаша аткарып эме кылып турабыз. Маданий иш чаралар өткөрүлүп турат. Так точно. Туулган күнү кандай тососуңар? Туулган күндө тособуз. Өзгөчө үндө белек болот. Застава тарабынан, өздүк курам тарабынан силерге курамдан аш кылып берет, аш кылып берет, торттордо алып келет. Үйлөйсүңөр торт. Так точно. Майрамдарды өткөрүп турабыз. Жакшы. Ырдагандар барбы арабызда? Так точно, ырдагандар бар. Мен өзүм Ош областына караштуу Каракулжа районунун Капчыгай айыл өкмөтүнө караштуу Терексу айылына 2005 жылы жарык дүйнөгө келгем. 2011 жылы биринчи класска мектепке баргам. 2022-2023 11 классты аяктадым. Ошо 11-дө бүтүп бул жака армияга келдим. Армияга ошо кызматты кылайлы экен, служба кылайлы деп ошо армияга келдик. Кудай кааласа армияга служба өтүп атканыбызга 10 ай болуп калды. 10 ай ошо сиздерге кичине ошо бир ырырдап берейин мында. Жүрөлүк биз бириге кагып кош канат. Сенин жобуң мага душман кас болот. Мына биздин достугубуз сыяктуу. Балдарыбыз бир бирине дос болот. Менин досум мен ар кез жактаган. Менин досум өзүң менен мактанам.
Adal dostum kıyın gezde bulduğun, menin dostum bardığın ancak şadan. Tilerin çın başına bak konsun deyim, ömürün tek kubanı çıka konsun deyim. Bizdi kuday koşkan çıkar dostum ay, tübölük öçün dostlardan bolsun deyip. Menin dostum men arıker jaktağan, menin dostum özüm menin maktanam. Adal dostum kıyın gezde kolduğun, menin dostum bardığın ancak şadam. Айылдаштары, классташтар жокпу? Бар. Классташтар барбы? Бар. Кимдер классташ? Мен Катарда жүгөр, Миринну Баткен облусунун Саварандагы айыл өкмөнө караштуу Миңөрк айылына, Миңөрк айылына тууган. Силер айыл чекарадагы айыл болобу? Так точно. Демек силердин армияга деген, чекарачы болом деген баягы. Так точно. Силердин кеңирден калтанды да. Так точно. Келечек максаттарыңар кандай? Силер контракт менен балким чекарачы болуп калайынды максат коюп атасыңар. Иштеп калам. Дай бурса, чекарачы болом. Иштеп калам. Мекен болгон сүйүм өтө күчтүү. Биздин айылда кече 2022 жылы согуш болгондо үйлөр күйүп кетти, канчалаган эмелер курман болуп кетти. Ошондо биз өзгөчө менин сезимим өтө козголгон да. Мен армияга барам, эртерээк армияга барайын. Эмне эми алдына Кудай сактан, эми мындан кийин болуп кетсе мен деле ушундай мекенди коргойм деп келдим ага. Ата энеме, бир туугандарыма, достарыма, классташтарыма баардыгына салам жолдойм. Мен Катарда Шаурыков салам жолдойм бир туугандарыма, достарыма, классташтарыма баардыгына салам.